Чүй областынын Аламдин районунун Лебединовка айыл өкмөтүнө караштуу Өскүнордо жан конушу Бишкек шаарынын түштүк-чыгыш тарабында жайгашкан. Убагында бул жер айыл чарба багытында пайдаланып, пияз кулпуна тигилип келген экен. Бирок 2007 жылдан баштап жерлер 4 сөтүктөн бөлүнүп, тургундарга сатылып, мыйзамсыз курулуш иштери жүрө баштаган. Көрүп турганыңыздардай, 2 кабаттуу заңыраган үйлөр салынып, айрым жерлерде курулуш иштери дагы деле жүрүүдө. Биз азыр Лебединовка айыл өкмөтүнүн 154-чү контур деген жеринде турабыз. Өскүнордо жан конушунун жалпы аянты 145 гектарга жакын, анда 1000ден ашык үй болсо, дагы 276 турак жайдын пайдалы тургузулуптур. Анын ээлеринин колуна жаңы кабылданган жер мунапысы жөндөгү мыйзамынын негизинде жашаган үйдүн техникалык паспорту тийип кызыл китеп берилиши күтүлүүдө. Ал үчүн атайын комиссия иш алып барган. Ар бир участокту кыдырып чогултулган маалыматтар Чүй областынын архитектурасына берилгени белгилүү болду. Бул эми 154-чү контурда эң башкы көйгөй бул мектеп менен садиктин соцкүлпүттүн жерлери болуп эсептелинет. Бул эми жеке менчик ээлери болгондон кийин бирөөнүн жери баягы участокко таратылып кеткен, сатылып, ал эми азыр ушул жерде ортосунда бир жарым гектардай жер турат. Ошол жерди баягы элдер школго, анан садикке деп кармап турушат, элдерин жердин ээлери менен сүйлөшүп. Ошол гана маселе бизди азыр жаралып турат. Андан кийинки эми трансформация болгондон кийин инфраструктурасы көйгөйүдө турат. Эми мыйзамда каралды, инфраструктуранын баардыгы ушу жердин ээлери өздөрү жасашат деген. Буюрса эми трансформация болгондон кийин ошол боюнча да иш алып барабыз деп ойлойм. Ал эми Аламдин району боюнча 1300 гектарга жакын айыл чарба багытындагы жерге 8000ден ашуун үй мыйзамсыз курулуп кеткен. Бирок анын баары мыйзамдаштырылбайт дейт район акими. Анткени арасында санитарлык талаптарга жооп бербеген жогорку чыңалуудагы чуалгылар өткөн жерлерге салынган турак жайлар бар экен. Алардын саны 400'түн тегерегинде. Айрым бир жер тилкелер колдон колго сатылып кеткендиктен ээлери так аныкталбай да жатыптыр. Мындан улам соттошкондор да бар экен. Пригородный дагы үмүт конушу бар. Ал жерде дорушиктердин жерлерин бирөөлөр басып алып, бирөөлөр аркылуу үйлөр салынып кеткен. Бүгүнкү күндө дорушиктер жогорку кеңеш, өкмөт, президентке чейин кайрылуулар болуп атат. Ал боюнча бүгүнкү күндө тергөө иштери жүрүп атат. Андан башка маселеси бар, дагы бир конушу бар, Алтын Казык деген. Себеби ал жерде мына мыйзамсыз курулуп кеткен үйлөр мусоро свалканын жанына курулуп калган. Газопроводтун үстүнө курулуп калган. Линия электр передачынын алдына урулуп калган маселелер бар. Эми аны мынакей биз тактап бердик. Бирок билесиздер, мыйзамда значит газопроводтун өзүнүн зона отчуждениясы бар. Мусордун дагы өзүнүн зона отчуждениясы бар. ЛЭПтин жанында дагы кайсыл канча метрден курулуш керек, ошол боюнча өзүнүн значит талаптары бар. Мына ошол жерде маселелер жаралып атат. Эми аны кандай кылып чечебиз, мыйзамда кандай көрсөтүлсө, мына ошол талап кылайык, чечип беребиз ал жердечи. Эскерте кетсек, президент Садыр Жапаров былтыр 15 ноябрда Бишкектин четиндеги 2-чи жылуулук электр борборунун жанында жашагандар менен жолугуп, алар жашаган жерлер мыйзамдаштырыла турганын маалымдаган. Өлкө башчы кийин Ак Ордо 3 конушунун тургундарына 2022 жылдын 1 майына чейин 11000ден ашык түтүнгө кызыл китеп берилерин, Кыргызстанда бир да мыйзамсыз үй болбошу керек деген айткан. 6 апрелде болсо өлкө башчысы жер тилкелерин мыйзамдаштыруу жөнүндөгү мыйзамга кол койду. Муну менен жер участоктарына мунапыс берүүнүн укуктук негиздери, шарттары жана тартиби аныкталат. Документке ылайык, өлкө боюнча 2009 жылга чейин мыйзамсыз курулуштар түшүрүлгөн 30000 гектардан ашык жер трансформацияланат. Мунапыска Кыргызстан боюнча 105000 турак жай жана 1000 курулушу бүт элек үй кирген. Анын ичинен Бишкек шаарынын 44 конушунда жалпы 6381 үй бар. Ошол комиссия тастыктап аныктап чыккандан кийин реестр бекитилет, акимдин чечими чыгат. Ошол чечим чыккандан кийин айыл чарба багытында же болсо ошол Токой фондунун жери болобу калктуу конушка которулду деп эсептелет. Бул мыйзамда ошондой так жазылган. Анан ошол чечимди көтөрүп алып, анан жарандарыбыз ошол госрегистрге барат, райондогу госрегистрден анан кийин ошол кызыл китебин алышат, мамлекеттик акт тиги менчик тууралуу. Ошондон кийин анан регистрациясы бүткөндөн кийин ошол жерге толук камдуу укугу бар. Мыйзамга ылайык бир гана айыл чарба багытындагы жер эмес, Токой фондуна тиешелүү жерлер дагы мыйзамдаштырылып жатыптыр. 15-20 жылдан бери Жалал Абад областынын Арсланбаб токоюнда жашагандарга да кызыл китеп берилет экен. Ошондой эле дачаларга да жашоого мүмкүнчүлүгү бар деген статус берилип жатканы белгилүү болду.
Мыйзамсыз курулуштарга документ берилери айтылгандан баштап жер соодасы күчөгөн. Алдамчылар кайрадан баш көтөрө баштаган айтылууда. Мындан улам тиешелүү адистер аларга алданып калбоо үчүн тургундарды этият болууга чакырып жатышат. Анткени айрым аймактарда жер тилкелери 2-3 кишиге сатылып кетип соттошуп келишет. Өткөн жылы Сокулук жана Аламүндүн райондорунда жерге байланыштуу 1000ге жакын кылмыш иши катталганы белгилүү болду. Азырдагы жанагындай ошол мурунку эле шулундар ойгонуптур. Жер мафиясы мен бүтүрүп бере калам, анте калам, минте калам, акчаны бере калгыла деп. Ошондуктан аларга эч кандай ишенбесин. Буну талаш тартыш маселесин бир гана сот чечет. Ал эми трансформация маселесин ошол райондун деңгээлинде эле акимдин чечими менен тастыкталат. Комиссиянын иштеп чыгылган чечиминин алкагында аким чечим чыгарат. Мыйзамдын аткарылышы боюнча министрлер кабинетине 2 айлык мөөнөт берилген. Учурда анын жобосу иштелип чыгып, 1 жумадан соң мыйзамсыз курулуштарды жүргүзгөндөргө документ бериле башташы мүмкүн. Ал ортодо президент Садыр Жапаров жерлерде өзүн билемдик жана мыйзамсыз ээлеп алуу фактыларын алдын алуу жана болтурбоо боюнча чаралар жөнүндө жарылыкка 3 күн мурда кол койду. Ага ылайык элге түшүндүрүү иштери жүргүзүлүшү керек. Кылмыш жаза кодексе боюнча мыйзамсыз жерди ээлеп алгандарга 5 жылга эркинен ажыратуу каралган. Рахат Жаныбекова, Денислам Бишинбаев, НТС.